Жолдошум ушул учурда таштап кетти деп анан Москва шаарында бирок тойду кылышат, тойду кылгандан кийин эле бир 2 айга жетпей ажырашуу болуп атат. Именно мына жаштардын ушу жаш возрасттын арасында болуп атат. Ушул маселе боюнча да кандай айтасыз? Öte bir orçunluğu meseleni, öte bir kıyın meseleden soru veri otas. Urmat Ucaşlar, Rusya'dan işte akça taap, üyü salayın de barıp, üyü salbayla tezker etince üyü bile özdü buzuala otas. Üyü salayın de barıp Kırgızistan'a üyü salgan benim bırak, üyü bile buzuala otas. Bu üyü bilelerden buzulsunda en birinci orunda, Урматтуу жаштар, азыркы жаштар, эркектер дагы, аялдар дагы сабырыбыз жок. Кечегинде бирөө суроо бериптир, кайненем, кайнатам мени урушту деп, кайнатамдын мени урушканга акысы барбы депчи. Кайненең, кайнатаң сенин ата энең сыяктуу, урматтуу келин. Кайнене, кайнатаң сени балам деп, кызым деп таалим тарбия берип, катуураак сүйлөп, урушканга акысы бар. Муну унутпагыла. A biz kişine bakırıp koysayla gözümüzün silgini akızıp zamatta tarınıp getip kalan geçen dayar bolgon kelindir adam görmüş. Urmatuğu gelindir. Güyün menen baktılı bolom desen güyün dün Atenes'in sıyla senden ötkün baktılı adam yok. O şöyle çürde erkekler, azırkı erkekler, ötü time nazik, ötü tarınçak, ötü bir kanday desem, akılı жок, sabırı жок, жана kadırı жок erkekler de abdan köpüs. Erdi katın uruş janjal talaş bolup tura, bırak uşunu zamatta unutup koyup, makul dep koyup, ertesi cik içinde gel gemper, gel canım dep, bayağı ötüp etti mi dep, gel dep, kayra koltuğunu alıp, kucaktaşıp jasın oruna, tarınıp getip kalıp, tarınganın az gelgensin, daha başka bir oğa üylenip, akılı жок, tentek tıkılgan erkekler de köp. Hormatlı erkekler, jalpınardan soranam. Peygamber Aleyhisselam'ın bir hadisi var. Ayalınar Allah'tın amanatı degen. Mana usul hadiste on kulak sol kulak men uvalınar. Ayalınar Allah'tın amanatı. Ayalınar kaynenengdin kaynatandın amanatı emes. Allah'tın amanatı. Allah'a kıyanat kılmayın. Allah'tın aytkanın kılayın deseñizler, anda Allah sizlerge amanat bergen ayalınarga etet mamile kılmayın. Bu ötö maanili. Batırdı batır deyibiz. Бирок мен чыныгы баатыр керек болсо келиндер деп айткым келет. Анткени сени менен, сенин үйүңдө, сенин шартыңа бүтүн барына көнүп жашаш үчүн, өзүнүн үйүн, тууган уругун, үйүндөгү бүтүндөй жакшы көргөн бөлмө буюмдарын бүт бардыгын таштап, сени менен бир күнгө эмес, бир өмүргө сапарга чыгып, өзү тааныбаган тууган уруктун чөйрөсүнө бир гана сени таанып, өзү тааныбаган туугандардын ичине келип, bir ömür kalıp o sözlerde yaşavatkan gelinderdi batır dep aytsa bolot. Mana ushul gelinderge kelgen jerinde singip yaşap ketişine bir gana erkek jardan bere alat. Bir gana güyö jardan bere alat. Al diplomat bolush kerek. Erkek kişi diplomat bolush kerek. Erkek kişi strategik bolush kerek. Erkek kişi keçirimdi bolush kerek. Erkek kişi ata menen, apa menen ayalının ortosunda köprü bolup biliş kerek. Mana ushun barın erkek kişi izdeniş kerek. Al emi azırkı erkekter ötü bir sabırı jokpuz. Ayaldar ustka tarınıp ayaldan beter şunda bir dengeli sömön bolup ketti. Urmattuu erkekler kelingizler. Üy bölönün kojoyunu erkekler dep Allah Taala Kur'an'da aytkan. Üy bölönün kojoyunu ayaldar degen emes. Erkekler üy bölönün kojoyunu. Demek üy bölönü erkekler başkarış kerek. Bugün ayaldar büt nersege aldıga ötüp ketti. Erkektin esi joktugu, erkektin akılı joktugu, akılı tömöndügün aynan. Эптүү эстүү эместигинин айынан. Бүгүн курсактары кудайы, катындары кыбласы болуп калган эркектер көбөйүп баратабыз. Ошондон урматтуу эркектер, үйлөнгөнгө даяр болуп калдым деп эле үйлөнүп алат экенбиз, жашың жетти депчи. Жашың жеткен менен башың жетпей атат үйлөнгөнгө. Үй бүлө дегендин жоопкерчилиги аялга, бала чакага мамиле кылуунун адеп ахлак, таалим тарбиясына башы жетпей туруп үйлөнүп алдык. Ошол эле учурда күйөөгө баш ийүү, күйөөгө итаат кылуу жана кайынына, кайнатага мамиле кылуу маселесинде да кыздарыбыз башы жетпей атып эрге тийип кетип атабыз. Жашым жетти деп эле. Ошондуктан биз бүгүнкү күндө бири бирибизди тааныбай атабыз. Эки жаш бирин бирин тааныбай үйлөнүп алды. Бирин бири таануу кандай десем,
Atı familiyası Atenes'in gana üyrenip alıp üylenip atabız. Kayırdan Kaysayıldakinin gana üylenip atabız. Bul tanıganga jeterli emes. Kerek bolsa üy bölü degen söz bar. Üy degen jana bölü degen söz bar. Kırgızda bölü dep koyat. Janagı kayrak taştın janındagı bölü taş dep koyat. Egoonun janındagı bölü taş, sıyda taş. Mındayça aytkanda kurçuta turgan bölü, üy bölü. Экө үйүлүп жана курч болуп алдыга умтулуп кыйынчылыктын бардыгын кесип өтсүн деген бир мааниден дагы камтып кетет. Демек бүгүнкү күндө үй бүлөдө эки жаш бири-бири менен үйлөнгөндөн кийин бири-бири таанып бири-бирине сиңип кеткенге чейин жок эле дегенде 5 жыл кетет. 5 жылга чейин сабыр кылыңыздар, урматтуу жаштар. 5 жылга чейин бири-бириңиздерге сабыр кылып бири-бириңиздерди үйрөнүңүздөр. Atı jönüm bilip aldım, Atenes'i mında eken, amında eken. Bu ürüngünge jeterilemez. Anın içki can dünyası, emneni süyüp, emneni süyübesi, sezim taldığı, karakteri, den soluğu, bütün bardı ürünüş üçün. Anın psikologiyası, anın sezimini ürünüşün, jogale degende 5 yıl geldi. O, süylesi dürgündögü kız jigit bolgon, onun yırında alardım bardı. O sonundan, urmattu jigitler, urmattu kızlar, üy bülü bolup, beken bolup, singip getişi üçün, жок эле дегенде 5 жыл кетет. Демек жок эле дегенде 5 жыл сабыр кылды. Бизче 5 ай өтпөй, балким 1 жылга жетпей, сабырым жок болуп ажырашам дегенге даяр болуп калдык. Керек болсо кыздар талап коюп атабыз. Мен сен менен ажырашам, ажырашпасам болбойт, менин жообумду бер деп келип атабыз. Урматтуу кыздар, эч кандай себеп жок. Ажырашам деп талап кыла берет экенсиңер. Талагын талап кылган кыздарга жаннаттын жити життатылбайт. Аллах сактасын. Ошондон кыздар сабырдуураак, кадырлуураак болуңуздар. Эч качан экинчи эриң биринчи эриңдей болуп бере албайт. Муну да унутпагыла. Ошол эле учурда экинчи аялың да биринчи аялыңдай болуп бере албайт. Жана эркектерге да кайрыла. Аялынан тарынып, аял менен урушуп кетсе эле заматтар экинчини алам дейт экенбиз. Эй, неге экинчини аласың, биринчисин эптей албайт? Биринчисинди эптей албай атып, биринчини бактылуу кыла албай атып, кантип экинчини аласың? Кайсы башың, кайсы акылың, кайсы күчүң менен? Ошондон урматтуу эркектер, мындайча айтканда суусап атып суу ичем деп, арыктан качып барып деңизден суу ичем деп, деңиздин суусу туздуу суу, иче албайсың аны. Ошондон бир үй бүлөнү эптей албай деп, экинчи үй бүлөгө эмне үчүн суктанасыңар? Урматтуу эркектер, ошондон келиңиздер, бир аз сабырдуураак, бир аз кадырлуураак болот. Болбосо болбойт. Айтча Россияда иштеп аткан аялдар, бир түгөйү Кыргызстанда калып кетип, бир түгөйү тиякта жүргөндөр. Мындай нерсе бар. Allah Taala sizlerge adal kılıp bergen ayalıñar, adal kılıp bergen güyöñör bar. Adal tursa adalga hareket kılbay emne üçin aramga günögö başıbızdan batıp atabız. Abaylañızdar. Ey sen ayaktan ala toğo, ayaktan akça taap jönöt koyup, birok aramdın içine kömülüp jaşagan bakıt dep sezesiñ. Emne üçin uşunday? Urmattuu erkekter, körböyt eken dep tiyakka barıp nikeñdi kıydırıp alıp jaşap atkan erkekter bar. Emne mındai nerse bar? Atanın jaşırıngan, jaşırgan kemçilik günösü baldarında aşkere bolat. Munu unutpañızdar. Kaytar dünya degen nerse bar. Munu erteñ baldarıñar kaytala berbesin, Allah saktasın. Urmattuu kelindir, büyöñördü taşta koyup tiyakta birönün koltuğuna jatkandan abaylañızdar kaytar dünya. Ошондон ана ошентип арамга башыңды тыгып жашагандан көрө айылга келип араба түртүп болсо да күйөөңдүн койнунда, аялыңдын койнунда жашагыла. Урматтуу эркектер, аялдар, жалпыңардан суранам. Айрыкча Россияда эмгектенип аткан мигранттардан суранам. Канчалык арамга, канчалык күнөөгө, канчалык башка намахрамга көп тиктесең, өзүңдүн үйдөгү түгөйүңө, сүйүүң, шахватың калбай калат. Канчалык чоочун аялды көп тиктесең, өзүңдүн аялыңа махабатың калбай калат. Канчалык чоочун эркекти көп тиктесең, өзүңдүн күйөөңө махабатың калбай калат. Ошондон эркектер да, аялдар да сапарда жүрөм, акча таап атам дебеңиздер. Үй бүлөнү кармап калуу үчүн акча ал экинчи, үчүнчү, балким акыркы планга түшөт. Үй бүлөнү кармап калуу үчүн биримдик менен башталган үй бүлөнү бир гана ынтымак сактап калат. Биримдик менен башталган үй бүлөнү бир гана ынтымак сактайт. Ынтымак болбосо кыдырайсың, кетесиң, жок болосуң. Керек болсо ишканада ынтымак керек. Керек болсо мамлекетте ынтымак керек. Керек болсо бүтүндөй ишкана, компанияңда, коллективде, достугуңда ынтымак керек. Эгер де ынтымак болбосо ыдырайсың, кетесиң. Дал ошондой эле үй бүлөнүн өзүндө да ынтымак керек. Муну унутпаңыздар. Урматтуу Россияда эмгектенип аткан мигранттар, ашып кетсе, мажбурлуктун айынан 4 ай жүрсөңүз жүрүң, бирок 4 айдан ашыкча эрди катындын эки жакта бөлөк жашашы мүмкүн эмес шарыятта да.
Ошондуктан урматтуу жаштар айрыкча үйлөнүшү үйлөнүп алып аялын таштап коюп ата-энесинин жанына. Өзү Россияда жүргөн балдар да бар. Сен аялыңды үйлөндүңбү? Аялыңды ата-энеңе алып бердиңби? Өзүңө алдың да, туурабы? Антан өзүңө алгандан кийин өзүң менен бирге бол. Бири-бириңди үйрөнгөнгө жок эле дегенде 5 жыл кетет деп атпаймынбы? Жаңы үй бүлөлөрдүн бири-биринен алыстап кетүүсүн эч качан каалабайм. Жаңы үй бүлөлөр бири-бири менен жок дегенде 5 жыл бирге бөлүнбөй жашасын. Бири-бирине жытыс жытына сиңип кетсин. Мана ошондо анан кийин акырында бирин-бирин кадырына барыкна бири-бириси жашай албай тургандай бир деңгээлге жетип барат. Ошондон урматтуу жаштар, келиңиздер. Азыр үйлөнүп таштап коюп кетип калгандар анан үй бүлө деген шундай турбайбы, эр деген аял деген шундай турбайбы деп үй бүлөнүн кадырына барыкна жетпей барат. Дагы бир нерсе айтам, бул учурда эң чоң көйгөй албетте ата-энелердин да көйгөй. Ата-эне балдарга тарбия беришин ордуна, балдар ата-энеден таалим тарбия алышын ордуна интернет чукулап эле жатабыз. Интернет чукулап жатуу менен үй бүлөнүн сабагы алынбайт. Интернетти чукулап жатуу менен үй бүлөнүн тажрыйбасы берилбейт. Интернет чукулап жатуу менен аялдын кадырына, интернет чукулап жатуу менен күйөө баланын кадырына, интернет чукулап жатуу менен перзенттин кадырына жетпейбиз. Ошондуктан телефонду таштап коюп, абалким көбүрөөк илим алып, көбүрөөк жакшы үй бүлөлөр менен катташып, жакшы инсандар менен катташыңыздар. Болбосо үй бүлө кадырына баркына жетпейбиз. Урматтуу жаштар, мекендештер, мындайча айтканда кыйшайган дарактын көлөкөсүн түздөгөндөн бир тыйындык пайда жок кыйшайган даракты түздөмөйүнчө. Кыйшайган даракты түздөйлү, көлөкө өзүнөн өзү түздөлөт. Мындан улам бир нерсени айтам. Ата-энелер түздөлмөйүнчө, улуу муун түздөлмөйүнчө мынабул жаштар түздөлбөйт эч качан. Буларды интернет түздөп бербейт. Жаштарды интернет туурлап бербейт. Улуу муун туурлайт. Антан өрнөктүү бололу. Анан дагы бир нерсе үкөңдү нормальный бол дешке кандай акың бар өзүң нормальный болбосоң. Карындашыңды нормальный бол дешке кандай акың бар өзүң нормальный жүрбөсөң. Чекпе дешке кандай акың бар өзүң чексең. Ичпе дешке кандай акың бар өзүң ичсең. Урматтуу жаштар, жалпыңыздардан суранам. Ата-эне катары, балдарга перзент катары ата-энеге болгон мээримди, байланышты бекем кармаңыздар. Бир тууганга болгон байланышты бекем кармаңыздар. Жана чоочун намахрам болгон аялдарга, намахрам болгон күйөөлөргө көп эле жакындай бербеңиздер. Керек болсо өзүңөрдү этият кылып сактап, шахватыңарды, уятыңарды сактап, китеп окугула, илим алгыла, орозо туткула, Куран окугула, Куран жаттагыла, болбосо эртерээк мекениңерге келгиле дагы, эртерээк үйлөнгүлө. Күнөөгө батып жашагандан көрө өзүң эртерээк үйлөнүп, аялың менен ыйманыңдын жарымын толуктап, күйөөң менен ыйманыңдын жарымын толуктап бактылуу жашагыла. Кайталап айтам, эркектер сабырдуурак болгула, аялдан акылдуурак болгула, аялдан эстүүрөөк болгула, аялдан эптүүрөөк болгула. Аялына баш ийген эркекти бетин жерге каратып сүдүрөсү аздык кылат деген. Антан эркектер кимдин кимге эрге тийип атканын тактап алалы. Башынан баштап эле. Эй келинчегим деп аялды уруп тарбиялабайт. Аялга эч качан эсиңер болсо эч качан кол көтөрбөгүлө. Канчалык кол көтөргөн сайын аялдын ошончолук тили узара берет. Канчалык кол көтөргөн сайын үй бүлөнүн кадыр баркы жоголо берет. Шундай эркектер бар. Үйдө маектешип атканда, достор менен турганда, достор менен чогуу турганда аялы чалып калат. Аялы чалпаса, телефонду алат да досторунун көз алдында. Алло, эмне чала бересиң? Азыр барам да деп орой сүйлөп монтуп коёт. Ушул эркектерге таң калам да. Досторунун жанында аялына копол мамиле кылып, орой мамиле кылып сүйлөшүп телефонду өчүргөн эркектин үйүндө да кадыр баркы жок ачык айтайын. Тескерисинче бирөөлөрдүн көз алдында аялың чалып калса, о, жаным, бир аздан кийин азыр досторум менен кармалып калдым, бир аздан кийин кайра чалам, же бир аздан кийин барам макулбу? Эгер мени күтсөңөр, тамакты жей бергиле, мен кечиге токшойм. Пока, мейли, балдарды өп кой. Деп өчүр. Досторуң сени подкаблучник десе десин. Досторуң сени аялынан коркот десе десин. Сен досторуң отчет беришин үйлөнгөн эмессин аларга. Эгер де досторуң сенин аялыңа кылган жакшы мамилеңдин үстүнөн күлүп аткан болсо, алар сенин досторуңдагы эмес, же достукка ылайыктуу инсандар эмес. Ошондуктан аялда аманат муну айтат. Кыздарга да айтарым, урматтуу келиндер, күйөөсүнө итаат кылбаган, күйөөсүнүн ыраазычылыгын ала албаган аялдын намазда кабыл болбойт,
orozusu da kabul olmak gerek olsa. O sonundan güyönün razılığı, güyönün sağa olguğun rahmatı, gömülü bu da tümendi. Ayaldar barardan burun özüngördü psikologiyalı ruhanizmdan dayardan. Jana güyöge çıga turgan güyöngördüm kızlar kaynenem menen jaşabayın mı dep şart koygonun orduna kaynene kaynata menen jaşagan kelindir en baktılı kelindir gerek olsa. Kaynene kaynatasının kupuluna tolup, kaynene kaynatasının köngülünün orun ta, şunday bir kaynene kaynatasına jağıp algan kelinderden ötkön baktılı kelindir. Kaynene kaynatan menen jaşabayın mı dep şart koygondun orduna sigaret çekpesen tiyem, arak içpesen tiyem degen şartı koysan bir jaşına. Sigaret çekesin bir sağa tiybeyim de. Balkim minimum şunday nesiler şart koysun orduna kaynene menen jaşabayın mı? Adeline üyde jaşayız mı? Şaharda jaşayız mı? Kayaktağı bir kanday desem dengeli tömön pikiri çarjayıt bolgon şunday bir şartta koyuyorlar. Hormatlı kızlar, бул туура эмес.